Саламатсыздар, урматтуу биздин кадрлар. Менин атым Бакырдинов Уларбек Бейшенбекович, Адекс курулуш компаниясынын башкы директору. Биз азыр совхоз Алато конушуна келдик. Бул жерде эгерде сиз биздин видеолорду мурда көрүп келген болсоңуз, биз бул жерге 2018-жылы, 2019, 2020, 2021 жылына эле бирден, экиден үй салып келебиз. Ал эми 2025-жылы болсо бизге бир өзгөчө заказ түшкөн. Бул жерге деген биз эгиз козудай болгон мынакей жакшынакай 2 үй салып берип атабыз. 2 бир тууганга салып берип атабыз. Бир үй бүлөдө мындайча айтканда бир жакшылык эмес, бир учурда 2 чоң жакшылык болуп жатат. Ошол себептен сиз үйлөрү чакан эмес, чоң эле үйлөр, 240 чарчы метрлик болгон үйлөр. Эгер сизге үйдүн ички мындайча айтканда бөлүктөрү кандай экенин, канча сомго айланат экенин, азыркы учурда жумуш кандай жүрүп жатканын көргүңүз келсе, биз менен видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бул жерге келсек, биздин курулушка колдонулчу тактайлар турат. Тактайларды көрсөңүздөр болот. Өңү болсо мындай розовый сыяктуу болуп калган, кызгылт болуп калган да. Бунун себеби мына ол жерде турат да. Ол жерде көрсөңүздөр, бул азыр кызуу курулуш жүрүп жатат. Мынакей биз атайын огне биозащита кылабыз объектке келип, ошол нерсени болсо атайын биз объектке келип туруп кылабыз дагы. Анткени дегенде ар бир кардар өзү көргүдөй болсун дейбиз да, көзү менен кандай болуп жатканын. Ал эми азыр биз силерге объекти жөнүндө айтып берели. Объекттин азыркы учурда биринчи этажы бүтүп, биринчи этаждын перекрытиясы бүтүп, экинчи этаж курулуп жатат. Бул жерге азыр лестницасы курулуп элек. Бирок өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, фундаменти абдан бийик эле курулган. Мынакей биз азыр мындайча айтканда крыльцого кирдик. Крыльцодон биз биринчи үйгө кирип кетсек болот. Мынакей үйгө киргенде болсо ушул жерде прихожка бар. Ушул прихожкадан шкаф коюп, бут кийим, сүт кийим чечкенге мүмкүнчүлүк алат да. Андан соң бул жерге кирсе, абдан кенен болгон санузел бар. Мынакей. Көрсөңүздөр болот. Турбалар чыккан сантехнический. Санузелдон чыккандан кийин болсо, бул жерде өзүңүздөр көргөндөй экинчи этажга көтөрүлүп келчү лестничный площадкасы, жана ошондой эле бул жерде ата-эненин уктоочу бөлмөсү. Мынакей. Ата-эненин уктоочу бөлмөсү. Экинчи этаждын перекрытиясы сип менен. Бул жак бетине өтсөк, бул жак бетинде болсо мынакей ушул зона бул гостевой, жана ошондой эле конок тозуучу зонасы болот. Маягы гостевой зона, бул жерге болсо чоң стол коюп, мындайча айтканда ушул жерде столовый зона же конок тосуучу зона кылсак болот да. Андан соң бул жерге өтсөк, бул жерде биздин кухнябыз болот келечектечи. Ошол эле кухнядан биз чоң террасага чыгып кетсек болот. Мынакей. Бул жеринде болсо абдан кенен терраса болот дагы. Террасадан сонун тоого мындайча айтканда вид ачылат да. Жогоркуда айтып кеткендей, биз бул жерден 2 бир тууганга үй салып берип жатабыз. Бул азыр Жакшылык байкебиздин үйү, жана ошондой эле оп-окшош болгон бул жерде экинчи проектибиз бар. Ал болсо Акыл байкенин үйү. Эгерде сиз дагы сип панелден бат-бат үй салдырам, мен өзүм убактым жок, жылуу болсун, жерди түрөгө бекем болсун, мен базар кыдырбайын, акчаны үнөмдөп, башынан аягына чейин канча сомго бүтөт эсебин чыгарып алып, эртеңки күнү курулуш орто жолдон токтоп калбасын десеңиз, анда бизге кайрылышты сунуштап кетебиз. Биз азыр экинчи кабатына көтөрүлдүк. Өзүңүздөр көрсөңүздөр, экинчи кабатында абдан кызуу иштер жүрүп жатат. Мына экинчи этаждын дубалдары коюлуп жатат. Бул жерден сырткы дубалдары коюлуп, азыр бул жерге болсо, бул жерден көрсөңүздөр болот. Мынакей бул жердин дагы дубалдарын даярдап коюп, ушулардын баары тең дубалга колдонулуп кетет. Эми могул жерге келип көрсөтсөм, силерге нак көрүнөт окшойт. Биз өзүңүздөр видеодон көргөндөй, наркы үйдүн дагы перекрытиясы коюлган. Бул үйдүн да перекрытиясы коюлуп, азыр уже экинчи этаждын дубалы бүтөйүн деп калды да. Эми ушул деңгээлге чейин жеткизгенге, эки үйдү тең бир моментте жеткизгенге бизде дубал көтөргөн бригадага ровно 7 күн талап кылынды да. Кудай буйрса, бул объектте иштеп аткан Ырскелдинин өзүнүн айтышы боюнча, баамы боюнча, кудай буйрса 5 күндүн ичинде эки үйдүн тең дубалын тапшырып берем деп жатат. Ошону менен биз мындайча айтканда 13 күндө 500 чарчы метрлик болгон 2 кабаттуу 2 башка үйдү бир учурда көтөрүп кардарыбызга
кийинки биздин өзүнчө бригадабыз келет, чатыр көтөргөн бригада келип туруп уже чатырын жаап салгыдай болот. Эгер сиз дагы кыска мөөнөттүн ичинде кышкысын жылуу, жайкысын салкын жана ошондой эле жети түрөгө бекем үйлөрдү бат сапаттуу салдыртам десеңиз, биздин балдарга кайрылсаңыз эң туура болот. Эгер сизге дагы 240 чарчы метрлик үй нөлдөн баштап туруп под евроремонт деңгээлге чейин канча сомго бүтөт деген кызык болсо, биз азыркы учурда бул үйлөрдү болсо договорду, келишимди 5 миллион 150 миң сомго түзүп жатабыз. Албетте бул сумма ар бир кардары менен такташканга жараша өйдө болушу мүмкүн, же ылдый болушу мүмкүн. Себеп дегенде кайра эле сиз фундаменттин бийиктигин азыраак кылышыңыз мүмкүн, дубалдын бийиктигин азыраак кылышыңыз мүмкүн, терезенин арзаныраагын тандашыңыз мүмкүн, кымбатыраагын тандашыңыз мүмкүн. Ушундай сыяктуу тактоо нерселерди өткөндөн кийин гана так сумма аныкталат. Ал эми азыркы учурда бул объекти жөнүндө айтсак, бул кадимки эле биздин стандартный под евроремонт деген проектлерибиз. Анын ичине болсо фундамент материал работасы менен кирген, ичин толтуруп беребиз, дубалын көтөрүп беребиз. Өзүңүздөр видеодон көргөндө межэтажный перекрытиясын коюп беребиз. Өзүңүздөр видеодон көргөндө экинчи этаждын дубалын көтөрүп беребиз. Келечекте потологун, чатырын жылуулап беребиз. Жана ошондой эле крышасын жаап, ветровой карниз водостокторун коюп, сырткы үйдүн бетин, фасадын толугу менен коостоп, пластиковый терезелерин коюп, жана ошондой эле үйдүн ичине киргенде болсо электромонтаж, сантехника, вентиляция, үйдүн ичине гипсокартон чаптап, анын үстүнөн биринчи слой АПП шпаклевкасын тартып, лестницанын темир каркасын коюп, жана ошондой эле наливной пол куюп, сырткы брондолгон эшигин коюп, темир эшигин коюп, кардарыбызга үйүн отделкага жеткизип тапшырып беребиз. Эгерде сиз дагы жакынкы учурда үй пландап жаткан болсоңуз, бизге кайрылсаңыз, биз ушул биздин байкелерибиз эки бир тууган Жакшылык байке менен Акыл байкеге салып бергендей эле сизге деле кыска мөөнөттүн ичинде салып бере алабыз.